Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес болбондар! Биз бүгүн Баткенден салам айтабыз. Тактап айтканда, Баткен облусунун касиеттүү Кадамжай районунун Кальмион айылында же болбосо азыркы Болоткан айылында турабыз. Болоткан айылынан мындай жакшы, күчтүү ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшкөнү келдик, достор. Атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Бул ат менен эскерте кетсек, жакшы бир өспүрүм чыгат экен Европа. Ушулар тууралуу эми Абдулладан маалыматты алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Абдулла, ассалому алейкум! Келиң, Расулбек. Кандайсыз? Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Абдулла? Жакшы. Ат менен тайды сатууга койдуң буюрса. Ооба. Ушундай. Бул өтө зардалуу, тобу күчтүү ат окшойт, а бир болсо мындай бастыктары эле бир башкача, кабак кашы келишкен ат экен. Бул ат, аке, Чүйдөн келген. А, Чүйдүн аты. Жылкысы. Санында күлүк аттардын эмеси бар да. Кара байыр менен. Таза кандуу Английский эмелерден экен да, баягындай. Аргыны. Кара байыр. Чисто кара байыр эмес да. Күлүк аттын эмеси бар. Бул өтө катуу. Аргынбы? Баштары, кабак кашы башкача го, как келе экен, э? Көкүрөктөрү да мындай, төрт туягы таза, а? Төрт туягы таза, такалары кичине эскирип калган. Такалары түшүптүр дагы, аркалары. Аттын үстүлөрү кандай эми? Үстү ток, аке. Үстү токпу? Ооба. Кара туяк, кара жал нерсе экен бул. Кое бергениңде эле, кичине эле тизгинди кое берсең, кетемин дейт го. Токтотуп турчу эми. 1000, аке. Зардасы 1000би? Ооба. Хайван аты Бойка. Кайман аты Бойка. Жашычы? Токтоштуруп ошондой деп койгон. Жашы 6 жаш азыр. Жашы 6 жаш. 3 асый, кийинки жазга 4 асый болот. Кийинки жазга 7 экен ошондо. Эми улактарга салынып, үйүрлөрү кандай болду аттын? Аттын кулагына гарантия, эке. Үйүргө биз койгон эмеспиз. Үйүргө коюлбады. Ооба. Ден соолугуна, жеп ичишине, кулагына гарантия. Ооба. Өзүң чаптыңбы атты? Ооба, теке улактарга салдык. Ат зор, аке, буюрса. Теке улактарга салынды. Канча атка чейин салдың эми? 300 атка чейин бара берет. 300 атка чейин. Кыйналбай, ооба. Иштет. Өт кириши, чыгышы, ат сүзүштөрү, качыштары. Айыбы жок буюрса. Теке өткөндөн кийин, улак өткөндөн кийин атка жеткиреби, жеткирбей кетеби? Улак өткөндө өзү биздегилер билет. Улак кубай эле коет. Катуу кетет скорость. Ооба. Бул аттын бир ключу бар да, аке. Камчы кереги жок. Камчы иштетпейсиң? Ооба. Жерде туруп деле айтсаңыз, ошого кете берет. Десеңиз, ана. Резкий өзгөрөт дегин да. Ооба. Кой бер деп калат экен да сразу да. Жөнү какканын эле, тепкендин эле кереги жок. Мындай туруп десеңиз болот. Боз элпек элеби? Ооба, өзү жакшы. Бул жаман баягындай зардалып ат көрүнүп атат, анча мынча адам түшүп калбайбы үстүнөн? Ооба, түшүп калат анча мынча адам. Бош отурса, түшүп калат. Бошураак адам түшүп калат. Ооба. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Улактын аты экен. Торпок улакка салынды, салынбадыбы ат? Абдулла, торпок улакка салындыбы, салынбадыбы? Аке, торпокко чаппадык. Торпокко салынбады. Ооба. Эми Чүйдөн кантип келген, кандай деп келген? Торпокко салынган бекен өзү ат? Жок, неме, 5-5ке чабылган экен. А, 5-5тин аты экен эле. Казанга деле барат азыр. Тайказанга дагы барат. Ооба. Ондо улак ылгыбайт экен да, Ооба, көк бөрү, Бул өзү тек улак болсо. 5-5ти көбүрөөк чабылган да бул. Оозу жумшак элеби? Оозу жакшы. Тээп тиштебейт, а? Жок. Азыр ысык болуп атат, атың дагы кыйла туруп калган окшойт, а, тердей түштү. Ооба, кичине минип атам, эми зардасын көрсөтсөм. Эми көп кыйнабай эле кой дегеним, мындай азыр тердеп кетти. Бойканын баасын канча коесуң эми? Аке, Бойканын баасын 4,5 миңге койдум. 4,5 миң доллар. Ооба. Биринчи номердеги ат ушул болду, а? Ооба. Мынакей, 4,5 миң доллар деп айтылды, туугандар. Андыктан биз чыгарылышыбызды улантабыз. Мына атты байкаңыздар, кайсынысы жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер, туугандар. Бойканы колдон чыгарбаңыздар. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номердеги мына өспүрүм да ойноп чыгып калды. Чым кара кашкасын издегендерге мына өспүрүмдү байкаңыздар. Абдулладан маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Сындык бериптир. Абдулла, бул кийик го? Бул кийик, аке. Токтобойт го. Ай, токтобойт. Өтө сындуу нерсе экен, а, алды аркасы келишкен. Бул токтойбу эми? Токтобойт, аке. Жарыша эке, 3 жаш, бышты. А, быштыбы? Ооба. Буга Польша менен Токтот, токтотчу, мындай жакындан бир мүчөлөрүн тартайлычы. Ай. Бул азобу, мингиби ошондо? Бул ака кичине минилген. Кичине минилгенби? Азыр миндире турушту. Ооба, миндирет. Бирок жолуну толук таба элек да. Тарбия керек. Тарбия керек. Мына, кыска кармачы эми, мындай жакындан көрүүчүлөргө көрсөтөлүчү. Мындай жүгөндөн кармасаң, тизгинден. Кичине ойноп турат да, аке. Тизгинден кармай. Көкүрөктөрү. Көкүрөк чоң аттай экен, э? Ооба. Кашкасы Төрт дагы мүчө да, аке. Хадистегидей кашкага өзүк. Ооба. Точка точка эле. Башка бакчайын деген. Породасын кандай дедиң, Абдулла? Польша менен аргыны бар, аке. Польша. Ооба. Күлүк ат. Өтө күлүк. Өтө Мына өзү күлүкпү? башы, кулагынан өзү илинип турат. Буга така кагылыптыр, а? Ооба, төрт бүтүндө такасы бар, өзүм Төрт такалап. туя таза. Мындай ойногон менен кармаганга жоош. Такага өзүң такалайсыңбы? Ооба. Колго жоош эле. Ооба, жоош. Тээп тиштебейби өзү? Жок. Нарака секийин бастырсаң, мындай аркаларында тартайлы. Моюндарды. Буга кличка койдуң, койбогонсуңбу? Крутой, аке. Крутой. Ооба. Башты минсеңиз дагы, жөн карасаңыз дагы. Онда азыр үстүнө чыгып минип көрсөтсөң болот экен, а? Ден соолугуна жооп бересиң. Ооба. Бою канча чыгат? Бой 1,60 чыгат, аке. 60 чыгат. Жок, арка алды мындай квадрат нерсе экен, а, жаныбар. Эй. Адымы өтө кең нерсе. Мына бизден алыстабаңыздар, мына өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар. Өспүрүм кайсынысы жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Сорусу дагы, аке, өтө кең. Чаткаяктар да кең экен, э? Ооба. Ишик эмелери жок, ден соолугуна. Тээп тиштебейт, а? Колго жоош дедиң. Жоош, аке. Мына байлап ороп дагы туруп атат эми. Мына тегеретип тартып коелу. Крутой дедиң мунун кличкасына. Ооба, аке, крутой. Калла вообще түшпөйт, аке, буна. Сынды берип турат. Быштыгы бирок. Ооба. Мою мына баш кабак. Эми минип көрсөтөсүңбү кичине? Ооба, аке, азыр минем. Мынакей, бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына минип дагы көрсөтүп берет. Мингенде жоошуп эле калат экен го бул, а? Ооба. Бирок калла, аке, вообще түшпөйт. Минсеңиз деле, жетелесеңиз деле. Мына. Крутой да. Өзүнү крутой алып жүрөт дегин. Ооба. Бул жолун таба элек да бул. Жолун таба элек. Ооба. Өтө күлүк ат болот дейсиз. Көрүп турасыздар, мына сыныны, бычымыны байкаңыздар. Крутойдун экинчи номерде. Ошондо мунун атасы Европа экен, кандай болуп калат? Ооба, атасы Европа, энеси күлүк жылкылардан. Энеси күлүк жылкылардан, атасы Европа. Ооба. Бул кайсыл жерден келген эми? Бул деле Чүйдөн келген экен. Бул деле Чүйдүн жылкысы. Эми бул Крутойдун баасын канча коесуң? Бунун, ака, баасын 6000 доллар. 6000 доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр кеми болот, а, буюрса. Номерлер канча менен эми? Номерди жазып коебуз, аке. Экранга жазып калтырабыз, а? Кеми сүйлөшүүлөр болот. Анда, Абдулла, соодага береке берсин. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыш алып калыңыздар.